Улуттук каналдын жарыгы күнүтүн өчпөйт. Жаркыраганы жаркыраган. Кызматкерлер дагы улам бири алмашып, бири таңды үйүнөн тосуп жумушка шашылып келе жатса, бири таңды жумушта кирпик какпай, элге көрсөтүүлөрдү, тасмаларды көз ирмебей көрсөтүп отуруп, таң агарганда үйүнө камдана баштайт. Мына бул тартип жарым кылымдан ашык, кылымга ыктап жашап койгон кыргыз көрсөтүүсүндө башынан келе жаткан тартип. Мына ошондой таң ата жумушка агылган кызматкерлердин эң башы болуп Бакыт Зарлыковдагы куттуу мекемебиздин босогосун аттайт. Ал алгач улуттук каналыбыздын жүрөгү болгон студияны карап, камераларды текшерип, уйкудан көзүн жаңы ачып, жумушуна, окуусуна, бала бакчасына агылууга даярдана баштаган калың журтту жакшы маанай менен тосуп ала турган замана көрсөтүүсүндө. Бирок эртең менен таң атпай, 5'te туруп, 6'da үйдөн чыгып кетет жумушка. Анан 6'da иштеген киши эртерээк келиш керек да, жок. Күгүм кирип калганда келет кечинде. Кечке эле жумушта жүрөт. А биз көнүп деле калдык ага. Анткени замана жетти баштады, пока жумушка келип, камераларын коюп, светтерин оңдоп, тиги декорацияларын коюшуп, анткенче эле жети болуп калат. Анан видеочилер менен, аны менен 9'ga чейин иштейм. 9'da in жана кичинекей бул баягы административ аркыберки жумуштар болот. Анан кийин 12'den жана чак түш аркыберки жана түз эфирлерине жардам берем. Анан эми өзүм профсоюздагымын, профсоюз кичинекей майда чөйрө иштер болот. Аларды иштеп коюп, анан кечинде түз эфирлер болсо жардам берем. Жол болсо, жок болсо ушул жерде спорт зал ачып койгонбуз кичинекей. Анан ошол жерге кирип балдар менен кичинекей кыймылдап. Ар бирибиз көгүлтүр экранды караганда эле маанай жаркыта ырдап, күлүп, жакшы көңүл, жылмаюу менен күндүн башталышына багыт алган ар бир кыргызстандык Бакыт Зарлыков жана башка оператор, режиссерлорубуздун көзү менен эртең мененки аба ырайын, табият кооздугун, болуп жаткан жаңылыктарды, кубанычтарды баамдайт. Биздин көрөрмандар ошол бир нерсени ошол оператордун көзү менен көрөт. Спектакль болобу, концерт болобу, саясий чоң окуялар болобу. Дейге эле чагылдырганда бардык нерсени биз ошол оператордун көзү менен көрөбүз. Оператор кандай көрүп тартса, биздин көрөрманыбыз ошол оператордун көзү менен көрөт. Демек бул теледеги эң бир орчундуу кесип деп айтсак, эң олуттуу, эң негизги кесип деп айтсак бул ашыкча болбойт. Эртең мененки күн менен бирге жумушу менен учурашып, кадырлуу каада күтүп, улуттук биринчи каналдын аксакалы болгонго чейин бардык чыгармачыл адамдар сыяктуу эле Бакыт байке дагы далай жол басып, далай кырдашкандай болду. Ата-энем өмүр бою соода тармагын иштеген кишилер болчу. Искусствого тиешеси жок. Атам Зарлык, Астраханов деген, да, аны Кочкор районунда Астраханов деп жакшы билишет. Зарлык Астраханов деп. Апабыз болсо Жамиля Ашыралиева деген киши эле. Өзүм мен өзүм 6-1 тууганмын. Ошо үч эркек үч кызбыз. Анан кийин эркектен ушул экөөбүз калдык. Билесиңер, менин кичүү иним Таалайда ушу телевиденияда иштечи эле. Өзү Санкт-Петербургда андайым Ленинград болчу. Ленинграддагы институт культураны бүтүргөн. Кочкур жергесинде кызматкерлердин үй бүлөсүндө төрөлүп, илгерки атактуу Кыргызстандын 50 жылдыгы, азыркы Калгул Бай уулу аталган мектепти орто жоон топ классташтары менен бирге аяктаганга чейин эле ошол жылдар жаштардын кызыгуусун туудуруп, аябай шыктандырып жаткан эстрадалык топторду туурап, мектептеги уюшулган ансамбльде катышып, сахнага чыгуунун таттуу даамын татканга да үлгүрдү. Биздин ошол мезгилде директорубуз жакшы, мыкты кыйын кишилер, Усупова Тамара Усуповна дечибиз. Ошол киши электронный гитара, бүт музыкальный аспаптарды алып келип берип, анан ошонун негизинде школ мектепте ансамбль түзгөнбүз да. Маданият чөйрөсү бир кызыккан адамын оңой менен кайра кое бербейт деп айтып калышат. Бирок Бакыт Зарлыков ушул кезге чейин сүйүп, мүмкүн боло калса калтырбай келе жаткан спорт багытын алсамбы? Же мектеп босогосун аттагандан тарта кызыгып, колунан түшүрбөгөн кыл калемин алып сүрөтчүлүк кесипке кетсемби деп ойлонуп турган кезде маданият тарабынын таразасы тартып, ал кездеги маданият институту аталган окуу жайдын босогосун аттаган экен. Ошол бир архитектурный, өзүм сүрөт жагына кызыгып, ошол архитектурный жакка барсамбы деген ой бар болчу. Анан кийин баары оңду бүтүп аткандан кичине мындай эмеде туруп каласың го, эмне кылсам, каякка барсам депчи.
кыргыз халкына төмөндөгөн таланттарды тартуулаган ыйык окуу жай кыргызга талыкпай кызмат кылууга белсинген талант агабызды тарбиялагандан сырткары Бакыт Зарлыковтун ошол күндөн ушул күнгө чейин жетелешип, кол кармашып, тирек болгон досторун да берген экен. Бакыт деген ошо бир учурда искусство институтунда чогуу тапшырып, ошондон эле баягы көңүл жакынды малалаш болуп кеттик. Искусствода окуп калдым да, ошо жактан мен жалаң музыкант балдар менен иштедим да. Мен өзүмдүкү кесибим багы организация менен клубный работник болсом дагы, жанымда жаткан жигиттердин баары тең профессионал музыканттар эле да. Бакыттын ошол жаш кезинде эле тамашакөй бирдеме чындыкты жакшы көргөн жагы, анан эле баягы өзүмдө лидерлик качествосу болуп, анан достулукка бекемдиги бул ошо кичинекей бала кезинен эле көрүнчү. Бакыттын бир жакшы жери ырды да жакшы ырдайт, эми бекерин искусствода окуган жок да. Ырды үнү да жакшы. Билбейм, эгерде ырчылык менен кеткенде азыркы мен эл артисин дегендердин баягы жашоосу жок болуп калмак, бакыт астыга чыкмак да. Атын атаса куту сүйүнөт дегендей, агабыздын таланттуу достору кыргыз маданиятынын желегин желбиретип, алды алыска, арты кыргыз элинин учу кыйырына таанылган таланттар болду. Бирок балалык кез балдай таттуу, студенттик кез жаштыктын эң эрке учуру эмеспи? Айта келсек, кийин кыргыздын кутун көтөргөн таланттар дагы убагында кызык окуялардын күнөөкөрлөрү болушкан экен. Ал учурдагы кызыктардын дагы башатында Бакыт байкенин турганын айтып, азыркыга чейин эскерип, жүздөрүн жылмаюу аралап калат. Эми айтайын деп аткан пародияны сумдук турат да. Ийм менен кайпа айтылсын, үнү менен сүйлөйт да, милечи. Раматлык, өтө великий музыкант десек болот, кыргыз элибиздин багына жаралган Кайтбек Айтыгулов деген музыкант болгончу. Ал киши декан да бизде искусствонда, анан бөтөлкө кадимки элечи 10 тыйын болчу. Анан ошол күнү уктук 20 тыйын болду депчи. Искусствонда общежитиясынан кирип түрлө мен кирип айтып атам, эй баякта эме Кайтбек Айтыгулов текшерип келет атат, айланайын ким комнатасынан бөтөлкө чыкса тим эле атчы деген кете турган болуп атасың. А ошол үстүндө кыйкырып коет коридордончу, тиги Кайтбек Айтыгулов үнүн туурап турчу, анан тиги чоочуп кетип, көрдүңбү, көрүп атпайсыңбы жүргөнүн? Анан ошентип отуруп бөтөлкө издебайт этип турган аябай жыргаган күнүбүз бар. Маданияттын маңызын теория жүзүндө татып билип, окуусун аяктаганда Бакыт Зарлыков багына өзү төрөлүп өскөн кара кочкордун тузу тартып, маданият жетекчилигинде 2 жыл бир бир тизгинди колго алып иштеп баштагандан тарта. Уюштуруучулук шыгы чыгып, Кочкор жергесинде Гүлгүн жаш вокалдык аспаптык ансамблинин, Миң кыял эл аспаптар оркестринин жана Шаттык ырбый ансамблдердин түзүлүп иштей баштаганын шарттаганга себепкер болгондордун бири катары аты аталып келет. Мен Кочкор районуна инспектор болуп, онун мында Сапар Алиев деген отдел культуранын башчысы, ал киши келип, өзү келип институтка келип, ошо районду бүтүрүп аткан балдар кыздар баарышты алып, районго барып ошол жерден анан мени түз эле инспектор кылды, өзүнүн замы деген сөз экен да, ал көрсө отдел кадрда болдум, бүт баарын баягы кагаздарын бүтүрөм, тияктан келип бүт ошол кишиден үйрөндүм, чын эле айтайын. Албетте, ал заман таланттардын, татыктуулардын заманы болуп, кыз бурак, дос мүсөн, наристе, гүлдесте, ак куу, бек бекей, боз салкын сыяктуу жана башка көптөгөн топтор кыргыз калкынын жүрөктөрүн ээлеп турган тушта. Кочкор районунан аты чыга баштаган таланттардын аракеттерин кандайдыр бир деңгээлде эрдик катары кабыл алсак болот. Азыркыга чейин эл жүрөгүндө жашап келе жаткан бир топ жылдыздар жогоруда аттар аталган топтордон кадам шилтеп, чоң сахынаны багындырып, алды эл артисттери, калганы эл сүймөнчүктөрү болгондору дагы жалган эмес. Ошол мезгилде бир жакшы мезгил болду окшойт, оркестр түшкөнбүз, Миң кыял деген. Мына ошондо абдан жакшы күчтүү чыккан оркестр болчуса, мен мактанып айта албайм, эми баягы аябай эле тим эле, бирок республиканын деңгээлинде, областтын деңгээлинде бирден бир дүңгүрөп турган, анда мэриянын оркестрлери андан дагы жок болчу, бирок Миң кыял деп чыктык эле. Ошондо мына атактуу азыр Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Зайнидин Иманалиев, маданият эл артисти, маданияттын мыкты кызматкери, обончу, сүрөтчү Асанбек Бейшекеев деген, Качкын Усупбаев деген обончу аткаруучу, Какен Тыныбекова деген ырчы кызыбыз бар. Ушундай бир сонун укмуш оркестр чыккан, ошону менен биз тетиги чет жакларга да барып келгенбиз, Болгарияга барып, международный конкурска барып, аяктан жеңүүчү болуп келген. Ушундай нерселерди уюштурганбыз. Бакыт Зарлыковдун чыныгы бактысы,
Азыркы кыргыз медиасынын жүрөгү болгон улуттук канал болуп калганы дагы шарттуу десек болоор. Себеби агабыз сүрөт тартканды өтө жакшы көрүп, кандайдыр бир деңгээлде ааламды сүрөтчүнүн көзү менен, чыгармачыл адамдын көзү менен карап келген эле. Бирок чыгармачылык, сүрөтчүлүк дараметин толук бойдон эл назарына кадрлар аркылуу тартуулоону туура көрүп, шаарга кайрылып келери менен эле оператор кызматына кирүүнү ният кылып, ал кездеги кыргыз телекөрсөтүүсүнө КТРга келген экен. Сарасеп салып санап көрсөк, бакыт şu КТРда кыргыз телевидениясында жарым кылымга жакын эмгектенген экен да. Мен эсимде şu 1978 жылдары бакыт телевидения келгенде биз сурадык да, о эмне болуп иштегин келет? Телевидениясы ошондо эле айткан мен оператор болуп тарткандык алайм. Ошон бул телевидение бул театр, кино эмелерден жоорулуп келген бир жаңы искусство да. Жаңы искусство болуп аткандан кийин анын кызыгы көп да, пайда болот. Ай Морекин мындагысы болот, тигине болсо болот деп кызыгы көп болуп ошондон келдим да. Чындыгы ал учур жаш болсо дагы жападан жалгыз теле көрсөтүү КТР жылдызы жанып турган таланттардын очогу болуп турган кез эле. Кыргыз эли үчүн дагы телевизор деп аталган жаңылык жакшы көрүп күткөн коноондой эшигин каккылап, ар күнү кирип, жакшы кабарларды айтчу, айылдык таланттарды көрсөтчү, мал артындагы койчу, суу аңызындагы сугатчы, айтор ар бир карапайым адамдын жашоосуна күбө кылып, бир туугандай жакын болчу. Теледеги жаркырап чыгып жайнап турган жүздөр ал кезде карапайым калктын жакын таанышындай сезилчү. Жаштыгына карабай мына ошол карапайым калк менен асмандагы жылдыздай жаркыраган теле жылдыздарын жакындаткан режиссер, операторлордун катарында Бакыт Зарлыков да бар болду. Бакыт мындай мурда эле сорулуп чыгып турчу. Эмнеси менен? Мен Бакыт эмне менен байкадым? Бакыт мындай интеллектуалдуу оператор да. Ал сенин көрсөтүүңө да бир нерсе айта алат. Композицияны коёт. Анан ошол кезде мен биринчи Бакытты тааган учурда бул жалаң постановкаларда көбүрөөк иштеп жүрдү. Анан эми бара-бара ошол постановкаларда коюлбай калды да. Анан мен ойлой берем да, бир жакшы постановка коюлса, Бакыт Зарлыковдун потенциалы азыр деле колдонулат эле деп. Телевидениянын түптөгөндөрдү коет, ошол кишилер менен иштештим мен. Мен мисалы Балташ Кайыпишти менен, Амантай Азирли, Чолпон Кулов деген агайыз бар эле. Укмуш көптөр менен иштештим. Бул режиссерлор мен деген мына метрлар менен иштештим. Ошондой эле диктерлардын баарын көрдүм. Мына Сатыбалды, Бактыбек Байке, Гүлшан, Тамара Жаманбаев эжеке, мына ушул кишилердин баарын тең иштедим, иштештим бул кишилер менен көрдүм да. Бизде аябай мыкты операторлор иштеди да. Мыкты операторлордун мектебинен өттү. Мен ошол улуу агайларды эстесем, бар тең ушундай бакыттай жөнөкөй эле. Бирок алардын койгон, биз бала кезден аларды титрдан көрүп чоңойдук да, фамилияларын атап. Анан ошол кишилердин аралаша келгенде, ошол мектеп кыргыз телевидениясынын баягы мурдатан бери келаткан нарктуу бир жакшы мектебинин түшүмү да бул бакыт. Эл оператордун көзү менен ааламды көрдү. Айылдыктардын ыр кесесине, шатыра шатманына, тогуз кайрыктарына аалам алмашып кыргыз эли эркиндиги алып, алгачкы президенттин шайлаганына, кыргыз тилинин мамлекеттик аталып укук алганына, дей койчу, жаш баланын тамтын басканынан тартып, чоң саясий жаңылыктарына чейин камеранын артында ар бир окуяны калтырбай көрсөтүүгө ашыккан оператор Бакыт Зарлыковдун жана анын кесиптештеринин аракеттери аркылуу күбө болуп турушту. Чыны менен эмне деген гана көрсөтүүлөрдү тарткан жок. Кандай гана көрсөтүүлөр тарткан жок. Совет мезгилинен баштап ортодогу өткөл мезгил анан бүгүнкү эгемендик мезгилине чейин. Үч доорду башкача айтканда жалпысынан алганда эки доор, бирок ортодогу өткөл доор, эгемендик мезгил анан совет мезгилин үч доорду башынан өткөргөн тажрыйбалуу кесипкөй адис катары билебиз. Жүздөгөн ырчылардын эмгектери ушу биздин архивибизде сакталып турат. Мына Байкенин бул ушу өрнөктүү ишинде ушу улуттук телеканалдагы баягы биздики кадрдын сыртында болгондуктан көп нерсе билинбейт да. Ким тартып атат, режиссёру ким, оператору ким деген баягы титрдан эле билинип калбаса, көп баягы эл билбеген чыгармачыл иштин бар кадрдын сыртында. Жаанда, күндө, кышта, жайда дебей ошол баягы бир көп баягы союз учурунда укмуштуудай командировкага көп чыгат элек да.
Көп кишилер катышкан. Театр алдаштырган оюн зооктордо, же болбосо площадтагы параттарды баарлыгы эле тарта билбейт. Мына бакыттын өзгөчөлүгү ушунда да, мейли площадтагы парат болобу, же болбосо ныргесе сыяктуу, тогуз кайрык сыяктуу, же болбосо мына дагы башка бүгүнкү КТРде болуп жаткан жанагы жаңы жылдык передачалардын баардыгын тартканды жакшы өздөштүргөн да. Жалаң элдер менен жөнөкөй калк менен иштешкен көп көрсөтүүлөр ошолордун арасынан көптөгөн миңдеген таланттарды алып чыгат элек да. Мына ошондой мезгилде Бакыт Байкенем чыгармачыл топтун ичинде бир өзгөчөлүк уюштургуч иштери. Анан мунун дагы бир өзгөчөлүгүн айта кетейин, элдер менен иштегенди аябай жакшы билет да. Ошол ырчы болобу же ошол жөн эле качкан адамдар болобу, ошолордун баарына сылык мамиле кылып, ошолорду ошол болуп аткан окуянын атмосферасына киргизүүгө аракет кылат да. Эми ал кезде мен ошо КТ-138 деген чоң камералар менен иштедик деп, чоң жанагы. Эми бул деген 84-жылдары иштедик, 84-85 жылдары иштедик. Аябай оор чоң камералар болчу. Анын азыркы эми бул кичинекей камералар да, мына бул камералар кичинекей да булар. Атинде бир жеңил эми алын бир эмесине жетпейт. Анын жөн эле видискателин такканы, видискатели 50 килограмм болчу. Анын видискатели эле баягы объектив деп жана эл түшүнчө объектив деп кийгизебиз го, ошол объектив эле 50 килограмм болчу анын. Мына ошондой. А штативи темирден болчу, штативи деле бир 50 килограмм да. Ошентип эле сүйрөп жүрүп эле оокат кылчубузчу. Бакыт Зарлыков агабыз ошол күндөн ушул күнгө эмгек китепчесиндеги бир жазуу менен кала берди. Нечендеген спектакльдерди, салмактуу көрсөтүүлөрдү, сарэсеп саясаттарды тартып, күндөн күнгө тажрыйбасы ашты. Мына бүгүнкү күндө дагы камера артында турганы турган. Ар бир көрсөтүүнүн светин, кооздугун, камералардын коюлушун иликтеп, өтө көп тажатма кеп-кеңеш менен эмес, акырын сүйөп, жөлөгөн акыл насааты менен жардамын аябай келет. Бул эми адис деген алганда агайдын жарык койгону, кадр тандаганы ушунчалык кылдаттык менен, ушунчалык берилүү менен. Айрым учурда мисалы үчүн көп учурда бул биздин кесиптештерибиздин көбүнө эле баягы таандык, кичине мындай кайдыгерлик болушу мүмкүн. Өзүмдүн көрсөтүүм болбогондон кийин агарлашып эмне кылам деп. Бакыт агай өзүнүн көрсөтүүсү болбосо дагы, өзүнө тиешелүү концерт болобу, маданий иш-чара болобу, болбосо ошол жердеги коюлган жарыкты бар оңдоп берип, эгерде бир кемчилигин көрүп калса, ошого дагы кирип, кээ бир кадрларды өзү коюп берип аралашып, бул эмне дегенден кабар берет? Бул деген адам өзүнүн кесибинин күйөрманы, өзүнүн кесибинин сүйөрманы, өзүнүн кесибин билген билерманы деп айтсак болот. Деги эле Бакыт Байке үчүн кандай көрсөтүү болбосун ал өзү иштесе, иштебесе дагы көрүнүшүн карап, акыл насаатын айтып, бир жакка шашып бара жатса дагы суранган адамдын көңүлүн калтырбай кайрылып, колдон келген жардамын сунуштап турганы кутман куракка келип турган азыркы учурда дагы калган жок. Ошону байкап билген билимге, кандайдыр бир теленин сырларын үйрөнүүгө муктаж болгон ар бир жаш, кесипкөй, тартынбай жанына барып, кеп-кеңешин сурагандан кайтышпайт. Бакыт Зарлыков убактысын аябай кеп-кеңешин бергенден тажабай иштеп келет. Мен бул КТРКга 2005 жылы ушул операторский бөлүмгө келип Бакыт Байкенин колуна түшкөм. Ошондон тартып Бакыт Байке менен тыгыз иштешип, билбегенибизди билгизип, үйрөтүп бардыгын такшалтып ушул деңгээлге жеткизген Бакыт Байке бизде. Баа улуу муун кичинеден жыла баштады, анан кийин жаш балдар келе баштады. Алар ар бурула албайт, билбейт да. Баягы заман бөлөк эме боло баштады, анан мен ушул балдарга үйрөтө баштадым да. Эй, мындай деген бул фокус деген момундай болот, наезд деген бул боздук деген мындай болот, атиэс бул момундай ал, саясий болсо мындай ал, портретник деген бул, общий план деген бул, ушундай нерселерди, нижний план, ракурс дегенде, эми бул баары операторлор билет, бул операторский терминдер. Ушулардын баарын үйрөтүп, ушулардын баарын окута баштадым да. Кичинеден анан кийин эле ошол уланып кетти, анан өзүм деле өлбөй калдым, ушинтип эле келе атат. Бакыт Байке бул ушу телевиденияда чоң тегир менден өткөздү. Ар бирибизге туура мамиле кылып, туура жолго салып, кичинекей ийгиликтен чоң ийгилигибизге чейин жол көрсөтүп берди.
азыркы чейин деле ушул туура жолго салганга аракеттенип жүрөт. Өзүнүн возрастына карабай даже тарбия өткөндө залга түшкүлө тренировка алыла деп дагы да тарбия алып келатат. Агабыздын табиятында тарбиячы каны бар болгондон болсо керек. Азыр жаандан кийинки жайнаган көзүгарындай көбөйгөн телеканалдардын операторлорунун дээрлик көпчүлүгү агабыз теле жолун негиздеп, үйрөтүп, чоңойтуп, даңгы жолго салган окуучулар болуп келет. Албетте, тажрыйбасын тажабай бөлүшүп, билим менен кесипкөйлүктү өздөштүргөнгө багыт бергенге ар бир эле адам чыдай албастыр. Бакыт агабызда ушул сапаты дагы өзгөчө, чоң сый урматка татыктуу десек болот. Бакыт мен кыйынмын. Мен өзүмдүн кесибимди жакшы билем деп бой көтөргөн мындай эмеси жок да, ар дайым жөнөкөй, анан кичпейил адам да. Эмнени сурасаң, ушу жардам берүүгө аракет кылат. Анан мунун боорукерди көзгөчө, чынын айтканда. Ошол мындай чоң жанагыдай ыргесе сыяктуу чоң көрсөтүүлөр тартып атканда ошол жердеги кара адамдарды биринчи тартып кетирип ийбейликпи? Ушулар кыйналып кетти окшойт. Деп анан ошолорго тууралап кадрдын композициясын түзө коюп, анан режиссер менен сүйлөшө калып, биринчи ошолорду кетирүүгө аракет кылат да. Мына ушундай боорукерлиги бар эле да. Бакыт Зарлыктын кесипкөйлүгүн, уюштуруучулугун, тарбиячылыгын, жардамга ар дайым даяр жапакечтигин айтканда, адамгерчилигинен сырткары боорукерлигин айтпай кетүүгө болбос. Профсоюз уюмун жетектегенге чейин эле жашы болобу, карысы болобу, ар бир кесиптешинин жеке турмушундагы маселе болуп жатканын байкап калса, кол сунуп жардамын, колунан келбесе акылына саатын аябаганын, улууларга тиешелүү тажрыйбаларын бөлүшүп тургандагы өзүнчө бир узак кеп. Анан сиздерде коллектив чоң, чоң коллектив. Анан ар кандай жана социалдык экономикалык маселелер боюнча, укук коргоо маселеси боюнча, эмгек коргоо маселеси боюнча ошо жамааттын ортосунда көп маселе пайда болот да, көп суроолор пайда болот. Анан бул бакыт ошол маселелерди биз менен бирге ошо элдин талабына ылайык чечүүдө көп иштерди алып барат да. Иштерди алып баргандан туура ошол закон ченемдүүлүк боюнча ушу иштер аткарылышы боюнча ошондой иштерди анан таза алып барганга аракет кылат. Бакыт байкеге ишенип, таянып, оор учурда жөлөк болоруна көзү жеткен аялзаты болобу, жигиттер болобу, ички сырын төгүп туура жол сурагандан тартынышпайт. Анткени ар бир кесиптеш үчүн агайдын убактысы дагы, жооткотор сөзү дагы, колунан келсе материалдык жардамы дагы, колунан келбесе туура кеп кеңеши дагы табылары ар бир биздин кызматкерге анык. Себеби агабыздын табияты ошондой, ал кишинин жан дүйнөсү ошондой. Ал сызга жөлөк, ал дууга кеңешчи. Бакыт ушундай жөнөкөй, жумушун эң жогору коет да, үй бүлөдөн да биринчи жумушун коет да. Балдардын тарбиясы менен көбүнчө мен эле алектендим. Себеби ал жумушунан бошочу эмес. Бакыт Зарлыков жумушунун гана кесипкөйү, кесиптештеринин гана агасы болбостон үй бүлөсүнүн жөлөк таягы болгонго да жетише алды. Бала чагынан баш кошуп, жетилгенден жетелешкен жубайынын айтымына караганда, таң супа салганда жумушуна аттанып, караңгы кирип, бала чака уктаганга камынганда турагына кайтып келген агабыз менен кабак каш бүркөлүп чатакташканга деле убакыттар болбосо керек. Азыр эсептеп көрсөм, быйыл туура 40 жыл болот экен 17 декабрда үйлөнгөнүбүзгө. 17 декабрь датаны бакыт деле билбейт болуш керек. Кудайга шүгүр, 3 балабыз, 7 неберебиз бар. Биз балдарыбыз менен сыймыктанабыз. Уулубуз Батыр атасынын жолун жолдоп телевиденияны тандады. Кесиби боюнча туризм тармагы болсо дагы телевиденияда жаңылыктар жасап иштеп, ушул Кыргызстандын бир каналдарынын жолдомосу менен Москвада да иштеп, сегодня деген передачаны тартып келди. Кандай болсо дагы уул кыздарын тарбиялап, окутуп, чокутуп, тууруларына кондуруп, небери жытын жыттап бакыт коштоп турган учурлары. Маданият кызматкерлеринин бир күн үйдө, бир командировкада талаа алып, жакшы картина издеп жүргөндөрүн эске алсак,
кызматын кызматтай, шакирттерин шакирттей, кесиптештерин кесиптештердей, үй бүлө, бала бакырасын, неберелерин, куда-кудагы, достууган, деги койчу, бүт жакындарын ордо-ордунда сый урматтап, анан дагы бардыгына уакыт таап, жетишип, көңүл бөлүп келе жаткан агабыз, эл алдында эмгек акталып, көптөгөн сыйлык байлыктары менен бирге Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер наамына татыган. Adam balası yaşağı kana çek koyar bu etkinde, sonra göbrek bolsa kendi na hareket kasında. A göp nersi ki özün çekti etkisin, göp nersi. Buna men bağ çekinim yok, bunum yok dediğinden men alsın, kudaya şükür men balak ram orunda, üblüm var dediğinde, jaksına kay, çeki atım var, ana mağa dağı. Мага тиги да керек, мага бул керек, анан мен мага дагы дегенден мен алысмын. Дегеле Бакыт Зарлыков ар бир күнүн кандайдыр бир нерселерди бүгүнкү күн менен бүтүрүш керек, жетишип калыш керек. Эртең кеч болуп калбасын дегендей шашып жашаганы менен мыйзам сыяктуу күнүмдүк жашоосуна сиңип калган адаттарынан дагы кайтпай жашап келет. Бала чагынан сүйүп, хоббисине айланган спорт тармагындагы кесиптештерине сиңирүүнүн аракетинде бош калган жер төлөдөн орун таап, спорт бөлмөсүн жасоочулардын дагы баш сабында турду. Короз кыйкырганда жумуш ордуна кирип, күн жашынганда гана үйүнө камынган журналист, техника башкарган, элге эфир тартуулаган ар бир кесиптештеринин бош убагында кире калып, машыгуусуна ылайыктап, фитнес зал ачып, жаштарды убакыт таап машыгууга үндөгөн. Албетте, өзүнүн дагы күнүмдүк жашоосунун бир бөлүгү дене машыгуусуна арналып, жумушка чейин таң атпай жөө келгени, жашына карабай темир тезектерди көтөрүп машыгып турганы, жаман адаттары болсо таштап, зыян сапаттардан алыстоону багыттап, ар бир жаш кесиптешине айткандан чарчабаганы чарчабаган. Көп учурда бакыт байкенин жасаган эмгеги иши көмүскөдө. Көрүнбөгөн фронтто иштеп атса дагы, бирок ал кишини бүт кыргыз эли тааныйт. Барго жана акчаш байке деп ушинтип айтышат да. Кайсыл жерде болбосун. Анан бул элге, элдин оозуна алынып калынды деген сөз да бул. Элдин таанып атканы ал кишинин көмүскөдө көрүнбөй эмгектенип атса дагы эл таанып эл билип атпайбы ал кишини. Акча чагай барго, силердин акча чагайыңарго деп көп ошентип айтат. Ии, жанагы акча чагайбы деп сураганда дагы ошентип айтышат. Бул деген ошол бул кишинин ошол элдин оозуна ошол КТРдин жүзү, КТРдин символу катары таанылып калгандыгынан кабар берет да. Жылдар өтүп, заман өзгөрүп, техника жаңыланып, заман баптанып, сапаты жогорулуунун үстүндө. Өзү билгенин аябай үйрөткөнү менен билбегендерин жаштардан үйрөнүүгө дагы дамыстанбайт. Техника жаңыланып, эскилер акырындап алыстаган сайын, камералардын кнопкалары көбөйүп, анча-мынча жаш кызматкерлер гана билген баскычтар көп. Аларды жаш операторлордон сурап, билимин, билгенин жаңылагандан дагы тажабайт. Себеби Бакыт Зарлыков кесибин, өзүнүн улуттук каналын чексиз сүйөт. Ар бир кадр сыртында карап отурган көрүүчүлөрүбүздү урматтайт, сыйлайт. Сапаты жогору картиналарды көрүп, эркелеп, өнүп бара жаткан көрүүчүнүн табитине ылайык, кооз, көрүмдүү кадр тартуулагысы келет. Себеби ал киши өз кесибинин устаты, чыныгы улуттук каналдын патриоту, символы жана кесип коюу.